Үчүнчү маселе. Былтыр бир окуя болду эле Баткенде. Нарындык жигит Жумгалдын кулуну Жеңишбек деп Баткенге кызмат өтөгөнү барат. Ал жерден Баткендин Зарделисинен Нурзат деген кызды жактырып, экөө башкашабыз деп, бул жактан ата-энеси барып Нарындан тойду куда түшүп октябрга белгилешет. Бирок тилекке каршы сентябрдагы окуяларда биздин уулубуз Жеңишбек батырларча курман болот. Анан кызды алып ата-энеси Баткенден Патага келишет, Жумгалга. Келгенде Патадан кийин кайтып атканда ошол Жеңишбектин бир тууган инисине калтырып кеткиле 2 жаш кичине кыз биздики деп ата-энеси суранганда чоңдор ата-энелер макулдашып кызды калтырып кетишет. Алар экөө баш кошуп бүгүнкү күндө жашап келатышат. Ушул окуя боюнча Баткен драм театры жакшынакай ыйык жандар деп спектакль тартып чыкты эле. Аны Маданият министрлиги жактырып, эң туура чечим кабыл алып, мамлекет боюнча көрсөткүлө деп программа түзүп берди эле. Анан драм театрдын жетекчиси азыр алдын ала уюштуруу маселелери боюнча райондорго барып атканда анча-мынча кыйынчылыктар, уюштуруу маселесинде кош көңүл мамиле жасаган акимдер, жергиликтүү бийлик болуп атыптыр. Ушул маселени уюштуруу маселесине жардам берип койсо деп суранат элек. Маданиятка болуп атса, анын үстүнө биздин жигиттерибизди, жаштарыбызды патриоттуулукка тарбиялаган окуя болуп атат. Өтө керек маселе деп эсептейбиз. Мен сизге ушул графикти узатып коеюн. Азыр ушул график боюнча карап тапшырма берип койсоңуздар. Рахмат.